Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Болушунча ушул видео менен бөлүшүп, максималдуу түрдө Кудайым шыпасын берсин деп жаза кетиңиздер. Ушул кайрымдуулукту тартканы биз дагы келдик, баардык блогерлер эле тартып кетти окшойт. Мекендештерибиздин поддержкасы болуп, аябай жакшы тыйындар чогулду деп, жана да дагы да болсо 1,5 миллиондой акча жетпей атыптыр. Мекендештер, колдон келишинче дагы бирден ушул переводдорду жаңылап, 200, 100 рубльден которсок делечи, биз көппүз, 100 рубльден акча деле аябай чоң сумма болот да. Бир эки ооз сүйлөп бериңиз эле. Ассалому алейкум. Салиха карындашыбыздын көзүнө дарыга акча керек. Айтып кой. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Ошо кызым Салиха азыркы учурда 2 жашта, ошо көзүндө язвасы бар, ошого кичине акча керек болуп атты эле. Көптү көрсө көл болот дейт, ошо элдерден кайрымдуулук суранып атат элек. Ошол азыркы учурда 1,5 миллион жетпей турат, ошого жардам сурап чакырдык эле. Ооба, Кудай кааласа, сиз жалгыз эмессиз. Мекендештерибиз, кыргыз эли ушул поддержка кылабыз деп турат. Буга чейин көп сборлорго бир себепчи болуп калдык. Буюрса, ушул сборду дагы жаап таштайлык, туугандарым. 5 сом болобу, 100 рубль болобу, ушул которуп коелук. Азыр мында көргөзүлгөн Сбербанк карталар кимге карайт? Ошо өзүмдүн атымда, анан аялымдын атында болот. Эмне деп чыгат Сбербанк сиздики? Мадияров М деп чыгат, Диана Мадиярова Диана деп чыгат. А? Экөө. Экөө тең Сбербанк болобу? Ооба, Мадияров Кубаныч деп чыгат ошо. Өзү негизи ар кандай чыгып калат. Мадияров да ошо. Ооба. Анан М банкты коебузбу Кыргызстанга же кандай банк коебуз Кыргызстанга? М банк бар, өзүмдүн, ошо кайнымдын М банк болот. Ишеничтүү, өзүбүздүкү дең, а, мындай, а? Ооба, өзүбүздүкү. Ишеничтүү. Ооба. Колдон келишинче жардам берип коелук, мекендештер. Бул акебиз дагы без выходной иштерде иштеп, чындыгында азыр сүйлөшүп отурдук жарым сааттан бери, чындыгында кыйналып калышыптыр. Мына Москвада квартирада турушат экен. Батыраак ушул карындашыбыз айыгып кетсин, Кудайдан келген бир сыноо экен. Ошого көп түкүрсө көл болот. Аз да болсо жана кылып кое беребиз, Кудай кааласа, ооба. Мекендештерибиз көпчүлүкпүз, ошол айтылгандай эле 50 рубль болобу, 100 сом болобу, 200 сом болобу, мындай жолдо деле түшүп калат. Азыр бир адреналин иче десең, бир 250 сом, 180 сом, 190 сом болуп атат, туугандар. Андыктан биримдигибизди ушул көргөзүп коелук. Буюрса, амин деп, шыпасын берсин деп жазып кеткиле. Себепчи болгон кылган менен барабар деген дагы сөздөр бар. Андыктан ошол лайк басып, группалар менен таратып, жок дегенде бир статустарга деле кое берсеңиздер, жакшы болот эле. Ооба, чоң рахмат. Ушу азыркы учурда общий бизге 11 миллион керек болгон. Азыркы учурда ошол 1,5 миллион калды. Ушул убакка чейин жардам берип аткандарга Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат ушу кыргыз элиме. Эч кимди ошол бала менен сынабасын. Бул 2 күндүк өмүрдө бул катуу сыноо болуптур да. Кудай кааласа, айыгып кетет, көрбөгөндөй болуп кетет, Кудай кааласачы, жүгүрүп аттай болуп кетет, насип кылса. Ошол айыкканын дагы, жүгүрүп жүрүп ойногондорун дагы бир сиздерге чагылдырабыз. Дуба кылып туруңуздар, туугандар. Буюрса, биримдикте бул оорундан жеңебиз, насип кылса.